Саламатсыздарбы урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү, сиздердин каналды көргөнгө абдан кубанычтамын жана сиздерди 9 май жеңиш майрамы менен куттуктайм. Ушул биздин баягы ата бабаларыбыз, аталарыбыз, баягы чоң аталарыбыз, таяталарыбыз барып согушка катышып келген. Ошондо кыргыз жергесинен Панфилов дивизиясынан башка дивизияларга 200 миңден ашык аскер чакырылган. Ошол кезде биздин калкыбыздын саны ошо 400 миңге чейин жетип турган Советтер Союзу кезинде 40-жылдары жылдары. Ошол калктын 400-500 миңге чейин жеткен саны. Ошол 270 миң киши барып согушта катышып келген. Алардын көбү кайтыш болгон согуштан. Ошондуктан баягы кээ бир булактар боюнча 20%дан 40%га чейин кыргыз элибиз ушул экинчи дүйнөлүк согуштан кырылып кеткен. Бул жерден орустар да барган, баягы утурукташып казактар биринчи империялык Орусиядан келип жерибизди басып алган. Анан кийин ошол Советтер Союзунун революция болуп кеткенде, коммунисттер бийликке келгенде отурукташкан, ошо биз менен жуурулуп кеткен. Ошо орустар да барган. Бирок көбү кыргыздар барган, анткени бул жердин көпчүлүгүн негизи кыргыздар түзгөн. Согуштан кырылган, өлгөн. Анан согуш негизи өзү 40-жылы эмес, 41-жылы эмес, согуш негизи өзү 1939-жылы башталган. 38-жылы билесиздер, Сталин 37-38-жылы бүт репрессия кылган Советтер Союзунун ичинде. Баягы капиталисттик жолдун жолдойлу, баягы дүйнөлүк прогрессивдик мамлекеттерден үлгү алалы, туран мамлекетин түзөлү, демократиялык социалисттик мамлекетти түзөлү дегендер бар. Троцкист деп, туранист деп, баягы ар кандай ошол Жапониянын шпиону деп, Америка Штаттарынын шпиону, Гитлердин шпиону деп туруп баарын кырышкан, өлтүрүшкөн, аткылашкан. Чоң таш деген бизде Ата бейит деп Бишкектин жанында бар, бизде баягы Орто Сайдын үстүндө. Ошол Ата бейит аякта кыргыздын эң мыкты өлкө башчыларын, эл башчыларын, элдин баягы каймак адамдарын Сталин өлтүрткөн. Анткени ага жалаң кулдар керек болчу, жана башын көтөрбөгөн, баарына макул мындай кошоматчылар, жана баягы мындай кандай десем, кошоматчылар керек болчу да. Ошон үчүн Сталин деген бүт кыраан, өзүнүн пикири бар, ойлоно турган, акылдуу, башкача мындай ой жүгүрткөн, башкача жолдорду тапчу, мындай табышкер, даанышман адамдар ага керек эмес болчу. Ошон үчүн анын баарын кырышкан. Анын ичинде Төрөкул Айтматов да кырылган, Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдурахманов, Саха Якутия мамлекетинен бизге коюлган обкомдун биринчи башчысы Максим Кирович Амосов, ушун баарын Баялы Исакеев жана башка ушундай баягы биздин лидерлерибиз жок кылынган, атылып салынган. Анын ичинде да Поливанов жүрөт, баягы жапон тилин изилдеп келген, Кыргызстанга Касым Тынстанов экөө ушул азыр мен сүйлөп аткан кыргыз тилинин эрежелерин түзүп берген. Өзү Касым Тынстанов жана башка ошентип баягы Казакстанда Алихан Бөкейханов бүт баары ушинтип кырылган. Анын сырткары дагы генералдар да кырылган. Генералдар кырылгандан кийин баягы жарандык согуштан жеңген генералдар, басмачыларды деп баягы биздин ата-бабаларыбыз көтөрүлүп кеткен. Рахман Кулкан жөнүндө дагы видео кылабыз. Көтөрүлүп кеткен, өлкөсүнүн эркиндиги үчүн коммунисттерге каршы согушкан адамдардын баарын чачыратып, баягы аларды жеңген басмач деп кара пиар менен жабып, ушун баарын жеңип, жана түрк тилдүү элдерге ошол тарыхын бурмалаганга буйрук кылып, ушун бүткөндөн кийин ушу генералдар өзүн баатыр сезип, аябай керсейип кеткен. Сталинге да ал жаккан эмес, ошол керсейген, баш көтөргөн, өзү алдынча ой жүгүрткөн генералдарды да кырды Сталин аркылуу акыры. Анан 38-жылы Риббентроп менен Молотов жолугуп, ушул пакт Молотова-Риббентропа деп аталат. Ушундай бир иш кагазга кол коюшат. Ал иш кагаз боюнча анын эки бөлүгү болот. Анын негизги бөлүгүндө баягы Орусия, СССР менен Германия түбөлүк дос болот деп жазышты да. Чогуу парадтарды өткөрүштү, чогуу баягы мисалы үчүн биринчи дүйнөлүк согуштан кийин өлкөлөр, Франция, Англия өлкөлөрү ошол Германияга курал жасаганга тыюу салышкан. Ошондо Кубинкага Гитлер бийликке келгенде
Ал деген ошол танктарды жана куралды жасаш үчүн Советтер Союзунун территориясына алып барып, ошол Кубинкадан танк заводдорун курган, Крупптун жардамы менен ошо бир нече ушул заводдорду куруп туруп, Советтер Союзунун ичинен негизи танктарды жасатат. Советтер Союзунун баягы ошол түндүк базаларында, суу деңиз базаларында алгачкы Германиянын баягы суу астында жүргүчү кемелерди жана башка кемелерди кура башташат. Жана ушинтип фашисттик Германиянын колдоосу менен индустриализация дагы уланат ошол Сталиндин өлкөсүнүн. Ошонун ичинде дагы немистер мындай арендага алышып, Советтер Союзунун территориясында, аны тарых учебниктерден окуп албайсыңар. Алар деген өзүнүн куралын жасашат. Бир нече мындай сандагы куралды жасап туруп, Советтер Союзунун территориясынан Германияга алып келишет дагы. Анан ошол армияны күчөтө баштайт. Ошондо бир маалда баягы Биринчи дүйнөлүк согуштан өзүн жеңген, контрибуцияны Германиядан алган, Германияны куураткан, жыргаган жеңгендер ошо Британия, Франция бир маалда эле караса, боорунун астында килейген, куралданган Германия пайда болуп калат. Ага темирди ким берди? СССР берген болот. Нефтти ким берди? Кавказдан Нобелдин нефти келип, ошо СССРдин нефт кетет. Куралды ким жасатты? СССРдеги арендага алынган ошо фашисттердин заводдору жасап берди. Ошо бир маалда эле күтүлбөстөн килейген индустриялык Германиянын куралдары чыга баштайт. Анан Германия куралдарын жайгаштырып алып, эң биринчи Австрияны аншлюз кылат дагы, жана ошол курал заводдорун өзүнүн кура баштайт. Кура баштап туруп, акырындап согушка даярданат. Ушул согушту көрүп туруп, Чемберлен Британиядан барып, Гитлер менен сүйлөшүп, Гитлердин тууганы менен аябай баягы тыгыз карын катнаш болуп кетип, ойношуп кетип, акырында Чемберлен ошо Англияга келет, айтат: "Мен Риббентроп менен ушул тынчтык келишим алып келдим. Британияда согуш эмес, тынчтык болот Германия менен" деген документ алып келет. Так ошондой эле Молотов менен Риббентроп ушундай документ жазышат. Түбөлүктүү түрдө достук, мейман достук менен Германия менен СССР бири-бирине кол салбайт деген. Анын Риббентроптун пакттын ичинде жашыруун дагы бөлүгү болгон. Жашыруун бөлүгүндө бул деген бүт Европаны бөлүп алуу болгон. Германиянын баягы келишим боюнча бүт батыш Европаны басып алат. Польшанын ортосуна чейин келет. Польшанын ортосунун нары жагын СССР басып алат. СССР Литва, Латвия, Эстония жана башка ошол мамлекеттерин басып алат. Анын ичинен Польшанын дагы жарымын. Анан негизи ошо Норвегия, Швецияны дагы, Финляндияны кайсы бир бөлүгүн басып алат. Финляндия баягы Маннергейм Курманжан менен чай ичишкен Маннергейм баягы Курляндия деген ошол князьдыктын башчысы болот да, князи болот, империяга кызмат кылат. Царь кулагандан кийин Маннергейм өлкөсүнө кетип туруп, коммунисттерге аябай башкача көз караш менен карап, согушка даярдана баштайт. Айтат: "Бул коммунисттер бийликке келди Орусия империясында. Жарандык согуштан жеңишти, эми булар Финляндияга кол салат" деп, Маннергейм Финляндиядан Маннергейм линиясын кура баштайт жанталашып. Ошо жарандык согуш болуп атканда булар жашыруун түрдө СССРден аябай күчтүү Маннергейм баягы чептерин бир нече санын курушат. Анан Финляндия ошо Биринчи дүйнөлүк согушта негизи Германия менен, кайзерлик Германия менен карын катнашта болгондуктан, Гитлер бийликке келгенде Финляндия аны менен дагы карын катнашта боло баштайт. Бирок Молотов-Риббентроп пакт боюнча Финляндиянын кайсы бир бөлүгү, Карелиясы СССРге кетет. Хельсинкиси болсо баягы өз карансыз калат жана буфер катары калат деген ушундай кандайдыр бир варианттар бар болчу да ушул келишимде. Ушул келишим түзүлгөндөн соң анан бир маалда эле 1939-жылы экинчи дүйнөлүк согуш башталат. 1939-жылы кийин Сталин уялгандан дүйнөлүк баягы коомчулуктун астында жана элинин астында согуш деп 1941-жылы Германия кол салгандан башталды деп бүт учебниктерге жаздырат. Аны биз кичинекей кезибизден окуйбуз. Ошон үчүн аны баягы дүйнөлүк терминологиядан бөлөкчө угулуш үчүн аны экинчи дүйнөлүк согуш дебей, улуу ата мекендик согуш деген термин менен коштоп салат. Ошентип анан баягы Сталин Эстонияга кирип, биз деген баягы
биздин контингент ушул Германиядан коргонуш үчүн Прибалтиканы Эстонияда туруп турсун деп туруп кирип алып туруп Эстониядан солдаттары ушул убактылуу эле туруп турабыз деп туруп бир күнү Эстониянын президентинин маңдайына чыгып алып айтышат: бийликтен баш тарт, жаңы коммунисттер бийликке келсин деп. Анан ушинтип атып, ушундай эле жол менен Литва, Латвия, бүт Прибалтиканы басып алышат. Польшага кирип келишет. Польшага кирип келишип туруп, баягы Польшанын ортосунан бөлүп алышат да Германия менен СССРдин желдеттери ушул Польшанын ортосунан кезигет жана парад өткөрүшөт чогуу, жеңдик деп. Парад өткөрүп, ушул жерден баягы Польшанын 25.000 офицерин алып кетип, Катындан атып салышат. Кийин 90-жылдары ошо 90-жылдардан ашканда 2000-жылдарга жакындаганда ошо баягы Польшанын президенти Лех учуп келгенде ошо негизи Орусияга Катынга мемориал курушат да. Бүт бир күнү ошо 1-2 жыл учуп келишет. Келип туруп баягы Катында 25.000 СССРдин колунан каза тапкан баягы Польшанын офицерлерине баягы кандайдыр бир зыярат кылып, баягы алардын эсин өчүрбөй ушундай кандайдыр бир иш-чараларды өткөрүшөт жыл сайын. Анан 2-чи жыл учуп келгенде самолету кайсы бир себептер менен кулап, ошол самолетто учуп келаткан бүт Польшанын өкмөтү, президенти бүт кырылат. Бул жаңы тарыхта. Бирок ага чейин ушул Советтер Союзуна кайрылалы 25.000 офицер өлтүргөндөн кийин анан Польша толугу менен армиясы Совет армиясынын карамагына кирип кетет. Ушинтип жатканда дагы Советтер Союзунун армиясы 1,5 миллион кишиге чейин Карелияга кирет дагы, Суоми, Салма, Ингрияга кирип кетишет дагы, Финляндиянын территориясына киришет. Ошентип кышкы согуш башталат 1939-жылы. Кышкы согуш башталганда Финляндияга Советтер Союзу кол салат. Ал үчүн кантип кол салат? Биринчи баягы НКВДнын атайын агенттери чек арадан өтүп, финляндиялык баягы чек-арачылардын пушкаларын кармап алып, анан ал пушкалар менен кайра Советтер Союзунун территориясына атып, анан Советтер Союзунун территориясына Финляндия пушка менен атты. Буну биз токтотушубуз керек деп кире калышат дагы, чек арадан өтүп кирип кетишет. Ошо Финляндиядан коммунист болуп өзүн эсептеген Отто Кусинен деген кишини Финляндиянын президенти кылабыз Маннергеймдин ордуна деп туруп аракет кылышат. Финляндиянын эли мунун баарын башынан түшүнгөндөн кийин өзүн дагы нация катары сөзү мындай улут катары сезе баштагандан кийин бүт эли согушка аттанат. Германиядан, Британиядан жардам сурашат. Ошол кезде Польша, Прибалтика бүт баягы мисалы үчүн жаңы тарыхта Украинада келишим болгондой Америка, Британия, Франция, Орусия Украинанын өзөктүк куралын Орусияга бергендиги үчүн коргоп берет деген мындай Будапешттик меморандум болчу да. Ошол кезде деле ушундай сыяктуу меморандум болгон. Прибалтика өлкөлөрү айткан, эгерде бизге СССР же Германия кол салса, Британия менен Франция бизди коргойт деген. Бирок ошол 39-жылы Финляндияга жана ошол Прибалтикага кол салгандан кийин Советтер Союзу батыш өлкөлөр кичине жардам жиберип, анан азыркы оон айткандай аябай капаланып, тим эле өзүнүн баягы тынчсыздануу билдирип, эчтеке кылбай коюшат. Ошондо Финляндия Советтер Союзу менен бирге бир калат да. Бирок финдер кичинекей түшүнүп, ачык согуштан жеңе албайбыз эч качан деп, алар баягы финдик кукушка деп коет, финдик үкүк. Ушундай отряддарды түзүшөт дагы, снайпердик мылтыктык колдоруна кармашат да, егерлердин отряддарын түзүшөт. Бул егерлердин отряддары кичинекей группалар менен 20-10 кишиден ушундай чачыранды болуп, токойлордун арасынан баягы кирип бараткан советтик колонналарды аткылап, снайпердик от менен аткылап, чоң аралыктан качып кетип турушат. Анан эң биринчи баягы тамак аштарын жок кылып, бензинин жок кылып, анан токтоп калган. Бул кышкы согуш болду, кышында Советтер Союзу кол салган. Анан ошо үшүтүп салат да, бүт баягы колоннаны үшүтүп салат. Анан үшүткөндөн кийин ошол финдик кукушкалар келип туруп, ошол солдаттарды тургузуп, кайра тоңдуруп, эмки солдаттар коркутуш үчүн ушинтип психологиялык согуш кылышат. Финдер, мисалы үчүн, финде бир снайпер болгон, бул Сима Хаюха деген. Сима Хаюха егер болгон, аңчы болгон, анан ал деген аябай укмуш, результативдүү дүйнөдөгү тарыхтагы эң укмуш номер 1 снайпер. Анткени Сима Хаюха 700 совет солдатын жалгыз жок кылган. Ошондо
документтер боюнча 525 деп жүрөт. Ошол баягы оптикалык прицелди колдонбогон, баягы кышында ак бинт менен байланып алып, кар менен мындай жатып аткан. Анан аябай укмуш снайпер болгон, аябай тажрыйбалуу. Анан баягы өзүн билдирген эмес, акырында Советтер Союзу атайын снайперлерди үйрөтүп, атайын ошол снайперлердин тобун аны жок кылганга аракет кылышат. Башына ок тиет, бирок башына ок тийсе дагы тирүү калып, өмүрүнүн аягына чейин баягы Финляндиянын желдеттерин үйрөтүп, аскерлерин согушканды, снайперди кийишке 97 жашында өлөт да, кайтат. Аябай чоң баатыр да, бул тарыхта аябай эң укмуш снайпер. Советтер Союзунун учебнигинде бир да сөз жок Симака боюнча. Ошентип финдер 28 000 адам жоготуп, Советтер Союзунун 250 000 адамын жок кылышат. Элестеткиле. Ар бир фин бир жүздөн ашык кишини өлтүрөт да, жүздөн ашык Советтер солдаттарын өлтүрөт. Агрессорду өлкөсүнө кирип келген. Бизге Баткенге тажиктер кирип келбеди, так ошондой эле Советтер Союзу Финляндияга кирип келген. Финляндия эч кандай ага себеп берген эмес. Эмнеге кирип келди? Анткени баягы Петербург Карелиянын чек арасында тургандыктан, ошол Петербургка буфердик зона кылалы деп 100 километрлик ошол территорияны алып алыш үчүн эле, башка эч кандай ачык себебин ачкан жок Советтер Союзу. Ушинтип чоң уят менен биздин баягы ата бабаларыбыз кээ бир бөлүгү агрессивдүү, агрессор, баскынчы ролун ойноп беришкен Экинчи дүйнөлүк согуштун башатында. Акырында Хельсинкини басып алышат. Советтер Союзу Хельсинкини басып алып, мурдагыда 100 километр сурады эле, андан да көп территориясын басып алат. Карелия, Суоми, Ингрия территорияларын басып алышат да Финляндиядан. Анан Петербургдун территориясын көбөйтүшөт. Басып алгандан кийин Гитлер карайт. Бул СССРдин армиясы эмне деген? Бул эмне деген? Аябай алсыз турбайбы? Карагылачы. 28 эле фин өлдү, 250 000 Советтер солдаты өлдү, Советтердин солдаттары өлдү. 1,5 миллион СССРдин солдаттары жарадар болду, же кандайдыр себептер менен согушка катыша албай калды. 1,5 миллион адамды 28 000 фин кырды, жарадар кылды. Советтер Союзу такыр болбой калыптыр. Булар баягы 38-жылы, 37-жылы өзүнүн эң мыкты генералдарын өлтүрүп, алсыз болуп калыптыр деп Гитлер кана эмесе анда кол салалы дейт да. Анткени ошол кезде баягы Черчиллдин дагы чалгындары жакшы иштейт, дезинформация берип, Рихард Зорге жана башкалар бүт баягы тиешелүү маалыматтарды берип, ошол Гитлерге аны Советтер Союзу алсыз экенине ишендирип туруп, анан кол салдырат. Ошентип Гитлер анан 41-жылы июнда кол салганга чечим кылат. Мына ошондон анан улуу атамекендик согуш башталат. Анан качан Германия жеңилген? Германия 8 майда капитуляция документтерине кол койгон. 8 майда. Расмий сайттар тарыхында да так ушундай жазылат. 8 майда капитуляцияга кол коюшкан германиялыктар. Бирок бүт союзниктер ошол 8 майда майрамда эстесе, Сталин жок, мен булардан айрым алышым керек деп туруп, эртеси күнү майрамда эстеп туруп, 9 майды жеңиш майрамы катары белгилегениге мындай буйрук берет. Ушуну дагы биздин тарых учебниктеринде эч ким жазган эмес. Азыр болсо баягы жаңы Орусиянын бийлиги 9 майды идеологиялык курал катары колдонуп, анын пиарын күчөтүп, ой бетер мындай чатак кылып салды да. Эми бүгүнкү күнү биз деген баарыбыз ойлойбуз, баягы биздин баягы майрамыбыз, улуу жеңиш майрамыбыз 9 эле май экен деп эле майрамдап жүрөбүз. Бүткүл дүйнө 8 майды эскертишет. 8 майда согуш токтоду деп айтышат. 8 майда Экинчи дүйнөлүк согуш токтоду. 8 майда Германия капитуляция кылды деп туруп таазим майрамдарын өткөрүшөт. Ал майрамдарда булар баягы парадтарды өткөрбөйт. Булар ветерандарды жыйнап, ветерандар жөн эле баягы канча киши өлдү, алардын урматына биз эстейбиз, эч качан кайталанбаш керек Экинчи дүйнөлүк согуш деп ушинтип белгилешет. Постсоветтик өлкөлөрдө болсо Орусиянын аркасы менен тим эле өлүп талып, балдарды согуш формасына кийгизип, согуш эстетикасын аябай өркүндөтүп, маданиятын көтөрүп, өлүмгө даярдаланып аткандай болобуз да. Орусияны эми түшүнүктүү, баягы Украинага кол салды, ошон үчүн өлүмгө даярданып атыптыр чын эле. Биз болсо, биз да анын аркасынан жөнөйбүзбү?
деген суроо да менде. Ошон үчүн эгерде баягы кийин кандайдыр бир өзгөрүүлөр борулуп, адилеттүүлүк жеңсе, жеңиш күнүн биз деген 8-майда белгилеп калабыз биринчиден. Экинчиден, бул баягы победа бесия деп коет орустардын оппозициясы. Ушундай жеңишке ушунчалык катуу маани берип, тим эле өзүбүз эле жеңип келгендей майрамдабай. Билесиңерби, ветерандар биринчи 20 жыл согуштан кийин майрамдачу эмес, анткени алар деген өлүмдөн аябай тажаган да. Анан ошол өлүмдөн унчукпай ушу майрамды тосчу. Муну катуу майрам кылган эле бул деген жаңы политтехнологдор, ошол 2000-жылдан кийинки политтехнологдор эле ушундай майрам кылып салды. Бул деген баягы кайгы күнү да, кайгы күнү. Бул күндөн баягы өлүмгө үндөө майрамын жасабаш керек да. Ошон үчүн бул тарыхый маалыматты, Советтер Союзунун учебниктеринен сүрүлгөн маалыматты, бирок протоколдорунда сакталган, ошон үчүн чындык деп эсептей алабыз ушул маалыматты мен айтууга чечтим бүгүнкү күнү. Баягы биздин ата-бабаларыбызды кыргышкан булар бирөөнүн согушуна алып барып. Ошол бизде баатыр болуп келген ата-бабаларыбыздын урматына таазим берем. Бирок тарыхый адилеттүүлүктү дагы эске алууну сиздерге үндөйм. Ушундай чоң согуш эч качан кайталанбасын. Бүт чоң мындай пикир келишпестиктер тынчтык жолу менен чечилсин. Сиздердин урматтуу кыргыз элим, биздин кыргыз элибиздин ошол гүлдөшүн каалайм, тынчтыгын каалайм жана ушул баатыр эл болсок дагы, күч көрсөткөнгө даяр болсок дагы, аскер күчүбүз өнүксө дагы дайыма тынчтык болсун. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө. That's